Следующая остановка – метро Новая Черемушка. При выходе не забывайте свои вещи. О забытых вещах, не трогая их, сообщайте. 2007-жылы келгем, 24 жашта элем анда. Анда мындай автобус айдай турган профессия жок болчу. Кыргызстанда ал ишти, бул ишти кылып көрүп келгем, жакшы жашоо издеп. Келип стройкада иштедим. Бир 6 ай, 7 ай иштегенден кийин үйдөгүлөрдү сагындымбы, ишим жакшы эле болуп аткан, бирок кетип калдым. Кетип калып, ошол бойдон 3 жыл Кыргызстанда тирилик кылып жүрдүм. Жакшы боло бербеди, ашына албадым эч эле. Анан 2010-жылы кайра келдим. Баягы Ошто уруш болгондон кийин Красноярскийге келип, Красноярскийден паспорт аламын деп, ал жерден паспорт алдым, российский паспорт алып, российский. Анан ал жерден автобуска иштеп көрөйүн деп, ал жерден автобуска айдаганды үйрөнүп, ошол жерде иштедим. Бир 2 жыл иштеп, 2012 келдимби Москвага, 2012ден бери ушул жердемин да, ушул иште. Мына 7-8 жыл болуп атат. Эми Кудайга шүгүр, жакшы. Ошо тамактана турган жерлерибиз бул жерде, бар жок условия бар. Холодильникке тамак салабыз жака. Ысытабыз, отуруп тамактанабыз. Биякта комната отдыхтар бар. Биякта элдер уктап атат азыр. Лиас 6213 деген автобус. 280 аттын күчү бар, узундугу 19 метр. Бул кнопкалар эшик ачып жабат. Бул өзү коробка передач автомат. Бул драйв, нейтральный, задний, бул ошо фараларды жандырасың, печкаларды жандырасың. Ошо бул антисон деген устройство, буну отдельно койгон, чтобы водитель уйкусурап баштаганда эле уже сигнал берет, как будильник. И еще GPS менен диспетчерге кабар барат, ушундай уйкусурап атат деген кабар барат. Бул ошо биздин электронный расписание. Бул жерде ошо монитор, камералар, салонду, аркаң, алдың, видеорегистратордун монитору да. Ошо салонду көрсөтсөм, бул мына ошо общее число пассажиров 146 адам кирет да, бирок эмеде час пикте 200гө деле барат. Сидячий место ошо 31 сидячий место бар. Ошо бул узун. Ошо кондиционер менен оборудован, кондиционер иштейт. Биз болгондо кондиционер жандырабыз. Булар ошо валидатор, адамдар электронный оплачиваться этишет. Мотор биякта эң артында турат. Биякта болот мотор. Автобусту өзү айдаганга көп деле убакыт кетпеди. Бул мына азыркы айдап атканым бул гармошка, бул 19 метр узундугу. Муну былтыр категориясын ушул жерде окуп, өзүм ГАИге барып, экзамендерди тапшырып, категорияны алып иштеп атам. Ошо жакшы эле, кыйынчылык жок. Жеңил машина айдагандай эле айдап жүрөбүз. Көпчүлүк орустар иштейт. Кыргыздар көп, өзбектер бар, тажиктер бар, молдавандар, интернационалдар көп. Кыргыздар көп эле. Биздин территорияда где-то 40ка жакын кыргыздар бар. Иште жүргөндө бул жерде жол эрежесин сактабай бузгандарга, автобустун айдоочуларына дагы штрафтар келет. 500 сомдук штрафтардан баштап 1500, 5000ге чейин. Ушу кызыл светофордон өтсөң, 5000 штраф. Ошондой бир перекресткага жаңы камера коюп койгон экен. Балдар билбей ошол жерден 15 жолу өтүп алган дагы шопур болгон да. 15 жолу моргающийге өткөн, 75 000 штрафты мойнуна илип алган да. Ошондой дагы кыйынчылыктар бар. В общественных местах и при проезде в городском транспорте необходимо пользоваться масками и перчатками. Өзү график бул жерде 2 күн иштейбиз, 2 күн эс алабыз. Ошо 2 күн ишке чыкканыңда эртең менен эрте келесиң, 6да, кээде 5те, кээде 8де, по разному. Эртерээк келгениңде эртерээк кетесиң, кечирээк келгениңде кечирээк кетесиң. Ошо 11 сааттан ашык айдабайсың. Трудовой кодексте прописан, что көп айдаса болбойт да. Мындай режим труда, отдыха сохранять кылыш керек. Ошо бир круг кылып келип, обед, 2 саат, 3 саат обед болот. Дагы бир круг кылып келип, дагы обед берет, дагы бир саат же 2 саат, может, даже 3 саат. Ошону менен барып кеч болуп кетет. Кечинде саат 10, 11, 12де үйгө барабыз кээде. Ошо эми эки эгер иштей турган болсоң, айлык 55, может, ушундай, ушунун тегерегинде колебаться кылат го, 60ка чейин, 50 деле болуп калат. Эми зайчиктер менен биздин эмебиз жок, ишибиз жок өзүчө. Должностной инструкциябызда жазылган, что зайчиктер менен биз кирип атабы, чыгып атабы, эмне кылып атат, төлөп атабы, төлөбөй атабы, ишибиз жок, карабайбыз. Биз дагы ошо эл катары үйдү салып алып, салып алгыча деп иштегени келгенбиз да башта. Анан чек алып, ал жерде фундамент куюп. Кыскасы, Кыргызстанда жүргөндө ошончо канча жыл иштеген болсом, ошо фундаменттен ашпады да. Фундаментти араң бүтүрдүк Кыргызстанда иштеп. Калганын ушу бияка, Москвага келип, акча салып, аякта бир туугандарым, апам жүгүрүп, уста салып, ошо мансард кылып, экинчи этажы менен үй салгам, жети комнат кылып. Аны бүтүрдүм, до конца бүтүрүп, отделкасын дагы бүтүрүп, там биринчи этажына кирип жашаса боло турган кылып, ичинде условиялары менен барып жашайбыз деп. Бул жерден бизде отпуска бергенде жумуштан 28 күн календарный день, еще 14 күн за вредность кошуп берет да. Ошондо 42 күн общий отпуска алып, семьям менен бардык, барып жашайбыз деп. Барып жашап, аяк биякты көрүп, че то көзүм жетпейт да эч эле. Анан үйдү сатабызга түшүп калдык. Үйдү сатабыз деп, бияктан алмакчы болуп, бияктан алганга коркуп жүрдүм. Ипотеканы канча жыл, көп жыл төлөш керек го, кандай болот, эмне жок деп убакыт өтө берди, убакыт өтө берди. Анан убакыт сааты чыккан экен, Кудай насип кылган экен. Ошо бул жерден на стадии котлована двухкомнатный квартира алдык 5 миллион 200гө. Кыргызстандагы үйдү 2 миллион сомго саткам. Ошону берип, первоначально кылып, калганын ушу төлөп атабыз. Азыр айына 26 миңден туура келет. Комната өзү по проекту зал, бирок бизде двухкомнатный квартира болгонго байланыштуу бул детский боло турган болуп атат. Үч балам ушул комнатада жашайт. Бул ошо балдарымдын кровати, двухъярусный. Ушу биякта коридор, бияк спальня болот. Ушу комнаталар чоң чоң эле. Буну, кстати, 5 миллион 200гө с ремонтом алганбыз да. Азыр оценивают 8200. Вот туалет, ванна, бияк кухня. Ошо үч балам бар, үч уулум бар. Чоңу 14 жашта быйыл, кичинеси 4 жашта. Ортончусу 10 жаш, ой, 12 жашта. Аялым менен 2005-жылы үйлөнгөнбүз эмеде, Самара шаарында. Ошо аялым аякта бир туугандары менен жүрүп иштечү базарда, мен стройкада иштечүмүн. Экөөбүз көрүшүп, сүйлөшүп жүрүп, бири бирибизди жактырып, анан ошо үйлөнгөнбүз. Ал маалда 2005-жылы Россияда үйлөнүптүр дегенди уккандар мындай дико угулат эле да. Азыр уже каждый почти второй, третий Россияда үйлөнүп атпайбы. Үй бүлөм азыр Кыргызстанда, мына карантин болуп, азыр келе албай жүрүшөт. Эми буюрса, границалар ачылса эле келишет. Чыдамсыздык менен бири бирибизди сагынып отурабыз. Мен деле өзүм мына жайында Кыргызстанга барып келсем деген оюм бар эле, эми уже бар жок пландар бузулду. Өзүм барып алып келемин деген пландарым бар эле. Бомба калтырып коюшу мүмкүн да террористтер. Ошону текшерип коесуң. Текшериш керек ошону. Кыргызстанда көп эле иш кылып көрдүм, мындай өкмөттүн ишинде дагы иштеп көрдүм. Мен өзүм высшее образованный, РНГ, разработка нефти и газа, Жагун филиалында окугам. Ошол кесип боюнча дагы иштейм деп аракет кылдым, бирок ишке орношуу кыйын өтө. Ишке орношкондо деле баягындай нолдон баштайсың да, бар жоктучу, айлык аз, кыйын болгон да ал маалдары. Может, азыр башкачадыр. Жаман жактарында эми ошо кичине нерв кетет да, спокойнораак болуш керек. Ар кандай адам, эл менен иштеш кыйын да өзү негизи. Ар кандай адамдар чыгат, жакшы сүйлөп чыгат, жаман сүйлөп чыгат. Ошолорго көңүл бурбай, мындай дорожный ситуацияларга дагы көңүл бурбай, мындай өзүңдү спокойно алып жүрүп иштеш керек да. Россиялыктардан эми в основном жакшы адамдар көп, жамандары деле бар. Мамилеси жакшы эле, кудайга шүгүр. Эми жаловаться этпейбиз го. Бул жерден жаман болгондо мынча көп иштеп жүрө албасак керек эле. Кыргызстанга ал кайтып барганга, ал жөнүндө почти күнүгө ойлоном. Күнүгө ойлоном. Неге дегенде, бир туугандарым, апам бар, атам өтүп кеткен. Күндө ойлоном. Может быть, даже бул жерде биз бекер эле ушу кийин аттен кылып калбайбыз бекен деп ойлоном. Бул жерде өскөн бала чака уже булардын менталитети менен өсүп кала турган болуп атат да. Ошого кийин аттан кылбайбыз бекен деп ойлоном. Кыргызстанга кетким келет күндө эле. Кыргызча радиолор угам, кыргызча көп жаңылыктарды көрөм. Уйкуман серпилгенде алыс жакта айылдын ак таңдары эске келет, жолунун боз чаңда.